Салам алейкум, «Базар баасы» YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпыңыздарга алайдан салам, туугандар. Бүгүн 15 декабрь 2023 жыл. Алайда бүгүн мал базар башталды. Таңкы саат 8, күн эми чыгып келатат. Бүгүн малдардын түшүп аткан жаңы бааларынан билип берели сиздерге. О, күн аябай катуу суук бүгүн. Ака, мына буканы канча деп атасыз? 250. Эки бука 250 000 дейт. 125тен болуп калат ошондо. 1,5, 2 жашарлар экен, а? Канча ай бактыңыз? 4 ай багылыптыр. 250 000, 125тен. Канчага бербей атасың? Канчага бербей атасың? Канчага бербей атасың? 28 миң. 28 000 сомго берилбей атыптыр мына алтай. Эркек тай экен, 28 000 сомго баа болуп атат. Мына торпок канчага баа болуп атканын көрөлүчү. Канча кылдыңыз, ака? 39 000 сомго бербей турат. Сен жетелесең. Тура келбей калабы. Канча бердиң? 39 000 сомго берилбей турат. Торпокду канчага бердиңиз? 60 сом бар. Канча деп атасыз шуну? 45 000 сом кеми бар деп турат мобул эркек торпок экен. 45 000 сом. Мынау тай баа болуп атат окшойт. Тайды канча деп атасыңар? 30 000 сом кеми бар. Эркекпи, ургачыбы? Ургач тай, 30 000 сом кеми бар. 1000 сом. Бир сөз кошуп койчу. Негизги мынаны канча болуп атат? 1000 сом кам, 60 000. 1000 сом кам, 60 000 дейт мына ала өгүздү. Береме? 60 000 сом. 1000 сому кам. 59 болобу ошондо? Болбойбу? Канча деп атасың аны? Мына созго тартып койгон чечте бербейт. Канча кылдың? 21 000. Ургач торпок экен. Ургач торпок 21 000 сом. Тай канча экен? Мына койду сурайлычы, кочкор окшойт. Кочкор канча, кочкор? Кочкор 15 ками бар, ака. Ала кочкор экен, 15 000 сом кеми бар дейт. Карап туруп эле кайра сразу 2000 каршы. Көрүү жок, ачык эле бербейт. Канчага сурап атасың? 40 000 сомго сурап атат мына эркек торпок. Жанда турат. Канча? Көк өгүз канча? 50 000 сом кеми бар мына көк өгүз. 50 000 сом кеми бар. Бээнин баасы канча экен? Бээнин баасы канча? Ээси жок экен. Бүгүн суук аябай катуу, алармандар деле, мал деле аз алайдачы. Көрүүчүлөр, мына биздин каналга кошула элек болсоңуздар, астында «Подписаться» деп кызыл кнопканы басып койсоңуздар, биз чыгарган малдарды көрүп турасыздар базар сайын. Анан мал сал сатыла турган нерселер болсо, биздин каналга чыгарсаңыздар болот. Бекер эле, жөн эле чыгарып беребиз. Көбүрөөк адам көрүп, сатышыңыздарга кичине болсо оңоюраак болот. Мына ургач торпок окшойт, ушунун баасын билейинчи. Ака, канча дейсиң мынаны? Канча деп атасыңар? 18,5 берип. 18,5 миң сом берип турмун мал торпокко. Наркы уй баа болуп атат, ошону көрөлүчү. Айтып кетип аткандарды аласыз. Алып келген бар. Торпогу менен болуп атабы өзү эле? Канча сурап атасың? 85 000 сом. 85 000 бербей атат экен. 85 000 сом. Торпок эркек экен. Сен эркексиң деп. Мына көгүнүн баасы канча? Сурай бер, ака. Айтпайсызбы, анан сурайлы? Сурай бер, сурай бер. Айтсаңыз, анан сурайлы. 50 000. Көк торпок эркек экен, 50 000 сом дейт. Ургачысын айтың эми. Эркек, эркек. А, эркек. Экөө 100 000. Экөө 100 000 сом дейт, 50 000ден. Өлөрөөк айтпайт окшойт. Ben pazardan çıktım. Канча? Сен айтпайсың, мал эгеси айтпайсың, сурай албайт да эч ким. Ооба да. Ака, бериң ошо 70 болсо. Бериңе. Канча болуп атат? Үч тайга 72 алып. 2000 сом коштук. Үч тайга 72 000 сом берип атыптыр мына үч тайга. Бериң, аке. Үч тайга 72 000 сом. Ака, бериң азыр, булар бардыгы берет бияк. Бериңе. Бербей атат экен. Бериң, ака. Мен айылыман келип баштадым. Ошондо канчадан түшүп калат? Бияктын айылынан Бешкапан. Мен ачтым 24төн 4 үчү. Ошо бир баланы кошуп, ошо айдап жүрүп, ошо кайтырыш көрүп. Азыр бардыгы кетти. Токо, бери кара. 2000 коштагы 72ге тартып. Ака, 70 эле бериң. Тартсаң эми бир, сен ана жерге отуруп, кош 24, 25 болуп кетти, ака. Кыздар менен отурганыңда 10 000 кетип калып. Я, ака. Я ондай кылбай коебуз, ака, азыр туурага барып келип жакшы адам болуп калгам, ака. А ондо бир жакшы отурганда деле кыйла болуп атат. Кичине кош эми. Козулу койдун баасы канча экен? 15. Козусу эркек, ургачыбы? 15пи же 13пү? А, 15пи же 13? 15 000 сом кеми бар экен. Козусу эркек экен. Билбейм, машина турат да. Зорго түшүп. Кызыл кунажың канча экен? Эне бала. Мамасы канча берди? Торпогу менен 55 миң сом берип тур мына кызыл. Наркы торпогу экен. Торпогу эркек. Мына кыз канча ака? 25 деди. Ургач торпогу экен бул, 25 миң дейт. Жодор канча кылдың? 50ден коюп берди. 50 миң сомдон коюп бер дейт. 50 миң сомдон коюп бер деп сураган. Туугандар, сатыла турган мал, бардык нерселер болсо, видеосун айдап койсоңуздар, мен ушул каналга чыгарып турам. Сата турган нерсеңиздерди сатып аласыздар. Мына койлорду сурайлычы. Я канчадан экен мыналар? 12ден. 12 миң сомдон дейт. Ургачы токтулар экен. 12 миң сомдон. Бул жагы эчки базар. Була канча экен? 8 миң сом дейт. Анасы деле 8ми? Мынасы деле 8ми? Канчага кетти мынау? Мынасы 7,5га, мынасы 8 миң сом дейт. Торпоктуу уйларды көрөбүз. Сурамчы? Я канча? Мына байлай турган жерин айтып коелу, базарда жүрөсүң го. 70 беречек бер дейсиң. Анда. Жаныңа келе албайм. Торпогу менен 70пи? 70 бересиң атат, торпогу. Канчаны тууган мына? Жок, мынанын торпогу. Онун торпогу ичинде. Боз. Боз боз. Наркынын торпогу экен мына. 70 миң сом деди эле. Бир эле жаак коебуз да. Сурабай кетип калды. Бир эле жаак коебуз деп. Торпогу эркек. Кандайсыз экен? Кудайга шүгүр. Я бола турганы канча айтып койсузбу? Канчаны тууган, канчанчы боласың? Үчүнчүсү. Саар эмизбей келбей ичтен чекти. Я кочкор канча экен баасы? Ака эгас канча баасы? 15тен сурай бер дейт. Кочкорду. 15тен сурай бер дейт. Канчадан экен мыналар, кимики? Канчадан? Сегиз айттым, тогуздан. Ургач. Бир эки калган ургачы бар. Ургач экен баары, тогуздан дейт. 42 000 сомго мына кунажын берилбей атат. Семизирээк экен союшка. 42 000 сом. Болду. Так, туугандар, видеону токтотуп турабыз. Малдар местосуна кирип жайгашсын. Анан дагы базардын ичине кирип тартып көргөзүп беребиз. Колдорго ушун тоң калды, бет, кол. Күн аябай катуу суук. Кичине түшүнүп турасыздар, каналга катталып турасыздар.